Президенттик шайлоого талапкер болуп катталуу үчүн арыз берген 51 талапкердин ичинен 5 30 миңден ашуун кол топтоо шартын аткарып, борбордук шайлоо комиссиясына тапшырышты. Бүгүн 6-чы болуп тапшырган Адахан Мадымаров борбордук шайлоо комиссиясына келди. Бирок жумушчу топтун ордунда болбой калгандыгына байланыштуу эшик оозунда күтүп турууга туура келди. Саламатсыздар. Иштебейсиңер бүгүн? Иштебейбиз. Ким кабыл алат? Биз кабыл алабыз. Чай ичип отурасыңар. Кол топто баракчаларын кабыл алуу жана текшерүү боюнча жумушчу тобунун маалыматына ылайык, буга чейин тапшырган талапкерлердин ичинен да колдор жараксыз болуп чыккан. Мадымаровдун ыйгарымдуу укуктуу өкүлдөрүнөн 43 000 кол чогулуп ПШК-га тапшырылды. Топтолгон колдордун көпчүлүк бөлүгү жараксыз болуп чыкты. Биз бул нерсени кылдаттык менен карап чыктык, дейт Мадымаров. Тилекке каршы баягы өзүбүздүн да бир мүнөздүүбүз барго, бир аз анча-мынча нерсе көңүл бөлбөй койгон, тоготпой койгон. Көп миңдеген колдорду биз өзүбүздүн иштеп аткан жигиттер карап чыгып, кыздар карап чыгып, текшерип чыгып, аларды жараксыз деп таап чыктык. Мисалы Өзгөн районунда келген колдун дээрлик 50% жараксыз. Кадамжай районунан келген колдор, Москва шаарынан 2000 кол келген. Алардын баары жараксыз. Бүгүнкү күндө кол топтоо боюнча шайлоочуларга БШК тарабынан маалыматтын берилбей жаткандыгынан улам тапшырылган колдордун көпчүлүк бөлүгү жараксыз болуп чыгууда, дейт талапкер. БШК тарабынан дагы мындай бир эч кимге кереги жок көрсөтүүлөрдү жасашып атпайбы. Кеч келе сайрап атат, сайрап атат. Ошондон көрө ушул убакытты БШКга берип коюп, колдор кандай толтурулат. Жок дегенде 3-4 жолу нускама катарында баягы жанатымай сайрап аткан КТР аркылуу, ЛТР аркылуу берип койсо ушул элге пайда болмок да. Ошол телеканалдар эл үчүн иштесе, элге маалымат берип иштесе жакшы болмок да. Тилекке каршы булардын алдына койгон максаты эле башка. Ушул бийлик бар күн чыгып атат, бийлик бар күн батып атат деген сыяктуу. Пайдасыз нерселерди көп сүйлөшөт да, пайдалуу нерселерди маалымат жетпей калат. Маалыматка ылайык, шайлоо алдында бириккен 4 элдиктин атынан президенттик ат салышууга ким чыгары коомчулукта кызуу талкууланууда. Бул боюнча талапкер өз сөзүндө жакын карада белгилүү болот, дейт. Аяна Мелисова, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.